Былтыр туризм тармагынан түшкөн салыктардын суммасы 2018 жылга салыштырмалуу 39 миллион сомго көбөйүп 690 миллионго жеткен. Учурда бирдиктүү виза берүү боюнча Борбор Азия өлкөлөрүнүн арасында сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Өкмөт башчынын пикиринде зарылчылык болсо мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизип, бул тармакта алектенген ишкерлер үчүн ыңгайлуулук түзүлүшү керек. Себеби туризмге ылайыктуу жерлерди трансформация жасоо маселесинде ишкерликке тоскоолдук жараткан учурлар кездешет. Где должны находиться какие объекты туристические? И потом мы будем чертить. Биз эски түшүнүктөрдү унутушубуз керек. Мисалы, жайыт деген документи бар жерлер бар. Ал жерге кой, уй, жылкы кайтарып эле отура бербей, туризмден түшкөн пайда чоң болсо, бул тармакка беришибиз керек. Анан дагы баса белгилеп айта кетейин. Биз мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн негизинде көп нерсени жасасак болот. Өкмөт мыйзам актыларын оңдоп түзөп, жер бөлүп берсе, инфраструктура курулуш иштерин ишкер өзү эле жасап алат. Ичкидүң продукцияда туризмдин үлүшүн жок дегенде 10% жеткирип алсак, бул биз үчүн чоң жеңиш. Туризм атамекендик экономиканын алдыңкы тармактарынын бири болот. Сейчас вот последние годы появляются мысли, надо ввести Ташрабат. Туризм бул биринчи кезекте ден соолукту чыңдоо. Буга биздин бардык экологиялык шарттарыбыз талаптарга жооп берет жана эс алууга ыңгайлуу жайларыбыз абдан эле көп. Негизги көйгөй Кыргызстанда кесипкөй маркетолог адистери жетишпейт дешет эксперттер. Туризм дегенде эле ысык көл деп түшүнүү бул өтө тар ой жүгүрткөндүк. Анткени бардык региондордун потенциалы дээрлик бирдей эле. Болгону тиешелүү инфраструктураны жеткириш керек. Маркетинг же болсо үгүт жаатында дагы бир жаңыча жаңы иштерди алып барып, анан ушул региондорго дагы бир көбүрөөк көңүл була буралык деген ойдо турабыз. Анын алкагында биз мына быйыл 13-15 апрелде буюрса Баткенде чоң Борбор Азиянын туристтик форумун өткөрөбүз. Ошонун алкагында Баткен областында же болбосо Ош жергесинде өтүп аткан чоң фестивалдарды дагы уюштуруп, анын алкагында биз Баткен областынын геопарк зонасы деп жарыялайын деп атабыз. Дүйнө жүзүндө туристтик потенциалы эң жогорку өлкө бул Кытай. Өткөн жылы 130 миллиондон ашык Кытай жараны дүйнө кыдырып, 260 миллиард доллардан ашык акча сарпташкан. Кытай эл республикасы менен коңшу жайгашканыбызды эске алсак, бул биздин өлкө үчүн эң чоң мүмкүнчүлүк. Учурда бул жаатта иштер жүрүүдө. Ал эми өткөн жылы Кыргызстанга келген жалпы эс алуучулардын жарым гана пайызын кытайлыктар түзгөн. Бул көрсөткүчтү жок дегенде 10% чейин көтөрүү пландалууда. Биздин туризм боюнча жол жоболорубуз жумшак болгону менен коңшулар тарабынан айрым учурда тоскоолдуктар болуп калат. Закрытие границы. Кээде коңшуларыбыз туристтерин бөлүшкүлөрү келбей атайылап чегараны жабуу сыяктуу жагымсыз нерселерди жасап келишет. Мисалы, Казакстандан келаткан автобус алардын текшерүү жайында 1.5 саат туруп калат. А биздин чегарадан болсо ашып кетсе 5 мүнөттө өтүп кетет. Саякатчы үчүн эң башкысы ыңгайлуулук да. Трудность. Это намеренно делается. Кыргызстан бул тармакта эбак эле өнүгүп кеткен мамлекеттер менен атаандашууга толук мүмкүнчүлүк бар. Бул үчүн өлкө аймагындагы буга чейинки көңүл бурулбаган мыкты аймактарды изилдеп чыгыш керек. Мындай пикирлерин эл аралык эксперттер билдиришти. Мындан тышкары алар Алматы Ысык Көл туристтик коридорунун негизинде 10 жылдык өнүгүү планынын бет ачарын тартуулашты. Саякатчылар үчүн анча изилденбеген жерлер кызыктуу. Андай жерлер болсо Кыргызстанда толтурам. Мен 4 жылдан бери бул өлкөдө жашап, Арсланбаб, Сары Челек жана башка көптөгөн жерлерге бардым. Эң өкүнүчтүүсү ал жерлерде акчамды которо алган жокмун. Анткени сатып алганга эч нерсе жок. Жөнөкөй эле улуттук сувенирлер жок экен. Ушул жагына да көңүл буруш керек. Жыйынтыгында көтөрүлгөн көйгөйлөрдү дагы жакшылап изилдеп чыгып, апрель айында кайрадан жыйын өтмөй болду. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө бир дагы гүрүлдөгөн өндүрүшчү жок эле жалаң туризм менен жамбаккан өлкөлөр жок эмес. Алыс кетпей эле бир кезде биз менен бир байрактын астында күн кечирген Грузия мамлекетинин туризм тармагы ичкидүң продукциясынын 38% барабар. Андыктан биздин да бул тармакта лидер болгонго толук шарттарыбыз жана мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Туристтерди тосуп алуу боюнча дүйнө жүзүндө лидерликти Франция бербей келет. Бул өлкөгө жыл сайын 90 миллионго жакын турист келсе, калган бештикке Испания, АКШ, Италия, Кытай мамлекеттери кирет. Бактыбек Маматсаев, Пирамида.